Апта ичиндеги маанилүү жаңылыктар, студияда Диана Нурлан кызы. 8-майда, Жеңиш күнүн утурлай, ички иштер министринин биринчи орун басары Адылбек Бийбосунов жана ИИМдин кадрлар башкы башкармалыгынын жетекчиси, Улуу Ата Мекендик согуштун ардагери Туркенакунов Бейшенбаев менен тылдын эмгекчиси Чоюнбек Сагынбаевка барышты. Туркенакун Бейшенбаев 1942-жылдын аягында жаш кезинде эле фронтко кеткен. Ал 1945-жылдын май айына чейин согушкан. Украинадагы согуш учурунда жарадар болуп, ооруканага түшкөн. Согуш аяктагандан кийин Туркенакун ири кампаны ташуу боюнча жумушка кетип, 1946-жылдын августунда гана үйүнө кайтып келген. Жакында 100 жашка чыгат. Чоюнбек Сагынбаев 1931-жылы Аламүдүн районуна караштуу Кашка Суу айылында туулган. Анын балалыгы жана жаштыгы согуш жылдарына туура келген. Атасы фронтко кетип, Чоюнбек жаш кезинен бери апасы менен талаада эмгектенүүгө аргасыз болгон. Ал согуштун балдары жана оруктун эмгекчилери деп аталгандардын бири болуп калды. Согуш бүткөндөн кийин милиционер болуп иштеп, татыктуу эс алганга чейин иштеген. Ош облусунун ички иштер башчысынын орун басары учурунда милициянын полковниги наамында пенсияга чыккан. Коноктор Улуу Жеңиштин ардагерлерин чын жүрөктөн куттуктап, аскердик эрдиги жана Улуу Жеңишти багындырууда кошкон жеке салымы үчүн ыраазычылыгын билдиришти. Келгендер ардагерлерге гүл жана белектерди беришти. Достук маекте улуу муундун өкүлдөрү өмүр баяны менен бөлүшүп, согуш мезгилин эскерип, камкордугу жана көңүл буруусу үчүн ыраазычылыгын билдиришти. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы УКМК менен биргеликте түнкү клубтарда жана оюн зоок жайларында баңги каражаттарын жана психотроптук заттарды сатуу жана колдонуу фактыларын аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш чараларын жүргүзүштү. 2024-жылдын 4-майына караган түнү ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы жана УКМКнын Бишкек шаары боюнча башкармалыгы Бишкек шаарындагы жабык түнкү клубда ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлдү. Иш чара жаштардын, ошондой эле борбордун конокторунун арасында баңгизаттарды сатуу жана колдонуу фактыларын аныктоо боюнча жүргүзүлдү. Ыкчам тергөө иш чараларынын жүрүшүндө түнкү клубдун конокторунан белгисиз түркүн түстөгү таблеткалар, ошондой эле белгисиз жыты жок суюк зат алынган бөтөлкөлөр табылып алынды. Клубка келгендердин өздүгүн ырастоочу документтерин текшерүүдө төмөндөгүлөр аныкталды: республиканын жогорку окуу жайларында окутуучу, волонтер болуп иштеген чет мамлекеттердин жарандары экендиги аныкталган. Баңгизатын колдонгон деп шектелген түнкү клубдун коноктору жана кызматкерлери Республикалык наркология жана психиатрия борборуна медициналык текшерүүгө жеткирилди. Жеткирилгендер синтетикалык баңгизатын колдонгондорун ачык айтышты. Учурда түнкү клубдун иштөөсү токтотулуп, тергөө ыкчам иш чаралары жүрүп жатат. Жыйынтыгы менен түнкү клубдун ээсине карата процессуалдык чечимдер кабыл алынат. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери эл көп чогулган объектилердин коопсуздук кызматтары менен биргеликте коопсуздукту жана террордук актыларды жасоо мүмкүн болгон коркунучтардын алдын алуу боюнча кароо иштерин улантууда. Жер жерлерде милиция кызматкерлери элдер көп санда бара турган жайлардын ээлерин жана администраторлорун мүмкүн боло турган кылмыштардын жана зордук зомбулуктун алдын алуу үчүн чараларды көрүүгө чакырат. Анын ичинде өткөрүү режимин күчөтүү, коопсуздук тутумдарын орнотуу, жайларды күн сайын кыдырып чыгуу жана коопсуздук кызматкерлерин текшерүү, ошондой эле өзгөчө кырдаалдардагы иш аракеттер боюнча нускама жана практикалык сабактарды өткөрүү зарылдыгы баса белгиленди. Ички иштер министрлиги эл көп барган объектилердин ээлерин жана ал жерде иштеп жаткан ишканалардын жетекчилери мыйзамда көрсөтүлгөн коопсуздук талаптарын толук аткаруу, ошону менен бирге жарандардын коопсуздугу талаптарды так жана сапаттуу аткаруудан көз каранды экендигин белгилеп кетишти. 2024-жылдын 3-майында саат 05:58 чамасында ведомстволук милиция полкунда кайтаруусунда турган дүкөндөн айгай белгиси берилип, аталган дарекке ведомстволук милиция полкунун кармоо тобу жетип барган. Барган учурда дүкөндүн айнеги ачык экендиги аныкталып, дүкөндү курчоого алып, нөөмөт бөлүмүнө кабарлашкан. Кармоо тобунун кызматкерлери келип, дүкөндүн администраторунун сөзүнүн жана видео көзөмөл камераларын карап, болжол менен 20-25 жаштардагы азиат улутундагы жигит дүкөнгө кирип, урурлук болгон учурда дүкөндө дүкөндүн кызматкерлеринин бири болгон. Ал ууруну кармоого аракет кылган, бирок ал кол көтөрүп, каршылык көрсөтүп, дүкөндүн кызматкеринин телефонун тартып алып, терезеден качып кеткен. Андан ары ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө ИИМдин ведомстволук багыттагы полкунун кызматкерлери тарабынан Бишкек шаарындагы базарлардын биринен уурулукка шектүү жаран кармалды. Кармалган жаран Ош облусунун тургуну СМ, 2008-жылы туулган, Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Ички иштер министрлигинин республикалык окуу борборунун мугалими келечектеги милиция кызматкерлеринин билимин жогорулатуу менен бирге өзгөчө жөндөмүн калыптандырууда жана өнүктүрүүдө чоң ролду ойнойт. ИИМдин республикалык окуу борборунун аскердик тартип жана дене тарбия даярдыгы циклинин начальниги, милициянын подполковниги Бахрам Сайткожаев өз сөзүндө: «Окутуучу төмөнкүдөй сапаттарга ээ болуу керек: өз тармагында терең билимге ээ болуп, маалыматты угуучуларга жеткирүүдө компетенттүү болуу, окутуунун жаңы методикаларына, заманбап технологияларды колдонууга жана өзүнүн кесиптик деңгээлин дайыма өркүндөтүүгө ачык болуу, ой пикирлерди жана маданий өзгөчөлүктөрдү урматтоо, эмпатия көрсөтүү жана көйгөйлөрдү чечүүгө жардам берүү, ошондой эле окуучуларды окутуу жана аларды келечектеги кесиптик ишмердүүлүккө даярдоо үчүн жоопкерчиликтү моюнга алуу». Деги эле мугалим максатка жетүүгө жана окуучунун дараметин толук ишке ашырууга жардам бериш керек деп Бахрам Сайткожаев өз сөзүн жыйынтыктады. Жакында, 25-майда, Кыргызстандагы мектептерде акыркы коңгуроо салтанаты өтөт. Буга байланыштуу бүтүрүүчүлөрдүн жолдогу коопсуздугун камсыздоо, жол кырсыктарына кабылуулардын алдын алуу максатында ата энелерге, унааны ижарага берген ишкерлерге кайрылып, аларга унааны бербөө керектигин эскертебиз. Азыркы эрежелерге ылайык, мас абалында унаа башкарган айдоочу бир жылга унаа башкаруу укугунан ажыратылат жана айдоого укугу жок айдоочу унаа башкарган учурда унаасын убактылуу айып аянтчасына токтотуп коюу менен 15 000 сом айып салынат. Ошондой эле бүтүрүүчүлөргө маалымат иретинде айта кетсек, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин академиясы юриспруденция адистиги боюнча акы төлөө негизде окууга төмөнкү абитуриенттерди кабыл алат: 17 жаштан 25 жашка чейинки жалпы орто жана кесиптик орто билимдүү жарандар. Абитуриенттер жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан бекитилген мөөнөттө автоматташтырылган маалыматтык система аркылуу сынакка катышат. Апта ичиндеги маанилүү жаңылыктар болду. Ички иштер министрлиги, Диана Нурлан кызы.